Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, жалпыңыздарга ассаламу алейкум дагы бир жолу. Бир туугандарыбыз сурап атат, тоок базарды көргөзүп койчу, тоок базарды көргөзүп койчу деп. Бүгүн 26-апрель 2025-жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары, тагыраак айтканда, тоок базарына келдик. Көргөзүп коелу. Тооктор канчадан болуп атат? Бул даканбы же мындай эле? Дакан 1700дөн дейт. Жакшы. Момундай да бар экен го, индоуткалар. Канчадан экен өрдөк? Бул эмне бул? 140 дейт. Жакшы. Мына тооктор бар экен го. Байке, канчадан тооктор? Оптом 800. Оптом 800 сомдон. Муну тоок кылганга дагы, сойгонго дагы болот окшойт, э? Баарына жарайт. Баарына жарайт экен. Жумурткага да жарайт. Жумурткага да жарайт. Корозторучу? Короздар 800дөн 1000ге чейин. 800дөн 1000ге чейин. Рахмат, байке. Коёндор канча? Болот. Канчадан коёндор, бааларын айт. 1500 сом, байкеси. Так, 1000 сом, 1500, 1500ге чейин, э? Негизи уруктук коёндор 7-8 килограмм үйдө бар да. Барбы? Ошондой эркек коёндор бар. Анай. Чоң чоң. Булар 3 айлык. Булар 3 айлык, э? Ооба. Чоң чоңдордун баалары канчадан? Баалары 1500 сомдон. Мынакей, туугандар. Фландер. Фландер, фландер. Охо. 3 айлык. Ушул, э? Даже мына 3 айлык экен, э? 3 айлык болду да. Мынакей. Туугандар. Номериң айт эми. 0702 0702 37 37 77 77 31. 31. Али. Биякта эме? Евро калифорнийскийлер бар. Калифорнийский бар экен мына. Российский привозной. Мына, достор. Негизи Опа. ата энелери привозной да булар. Мынакей. Булар дагы 1000 сомдон. 1000 сомдон мына коён багуучулар чала берсеңиздер болот экен. Евро калифорнийский. Маалыматты берет экен мына. НЗБ ак бар, бирөө калды. Бирөө. Бирөө дейт. Породалардын түрү бар экен да сенде, э? Мына о железистый фландер бар. Ох, фландерлар. 3 айлык мына. Машалла. Кулактары эми өсүп атат мына. Буту. 3 айлык ушул. Ооба, 3 айлык. 3 айлык экен. Көрдүңүздөр. 3 айда сойсоз уже 2 килограммдан өйдө Берет, чыгат э? да. 4 айда качып турам мен буларды. Мына 4 айда качтырам дейт, туугандар. Мына. Бул О. 2 айлыкпы ошондо, 2,5 айлыкпы? Аха, болду. Жана номерлерге байланышсаңыздар, маалымат аласыздар, сатып алсаңыздар болот. Адрес каякта? Адрес село Новопавловка, Колхозная 71. Мына Новопавловка экен. Жакшы. Жөжөлөр канча, байке? 150дөн булар, 20 күн. 20 күндүктөр 150дөн. Кандай порода эми ушулар? Адлер булар, адлер. Адлерлер ушулбу? Аралаш экен адлер. Мыналарыңызчы? Булардан ошо простой тооктун балдары. Баасы Баасы 100 сомдон. 100 сомдон, э? 10 күндүктөр булар. 10 күндүктөр экен. Жакшы. Жакшы. Оппа. Мына, достор, көрдүңүздөр, э? Колдон келишинче көргөзүп берип атабыз, маалымат алып. Канчадан экен балапандар? 140 сомдон, э? Сиздикиби? Чоңоюп калыптыр го булар. 140тан дейт. Канча коёндоруңуз? 400 сомдон. 400 сомдон дейт. Калифорнийский 400 сомдон мына. Бир айлыкпы? Аксыныкы. Аксыныкыбы? Машалла. Номер айтабызбы анан аксылыктарга? Айтабыз. Айтыңыз. 0500 0500 менен 47 47 27 27 48. 48 номерлерине чалып, энелери бар экен, коёндор, коён багуучулар, кыскасы, чалсаңыздар болот. 83 штук бар үйдө. 80 барбы? 80 штук бар экен. Кайсы райондосуз? Жакыныраак. Кербендин өзүнөн. Кербенден? Ана, Кербендин өзүнөн, Аксы Караван болбосо. Бул жерде дагы башкача бир тооктор бар экен го. Канчадан экен баалары? Баасы 800 сомдон экен мына. Мына, достор. Мынаучу, байке? А, баардыгы эле 800 сомдон экен мына. Кыскасы, мына ушундай 800 сомдон. Достор. Буларчы, булар? Адлерлер. Кандайсыз, байке? Баасы канча? 500. 500дөн дейт мына. Телефон айтасызбы? Жок экен. 500 дейт. Кш, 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 кш. Ушу менен видеону аяктайбыз эми, туугандар. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Корозтор канчадан? 700дөн берем. 700дөн берем дейт бир тууганыбыз. Буларычы? 800. 800 сомдон. Коёндорчу? 300 сомдон дейт. Коёндор көлөкөлө жаткан экен да, э? Телефон айтасызбы? Жок. А, мейли, калбай калат дейт. Бир индик короз бар экен. Индик короз канча экен, эже? Канча бул? 4000 дейт мына. Охо, бул кандай? Адлер, порода сары экен, э? Канча сомдон? 120дан. 120. 100дөн. Суточныйлары 100дөн. Апабыз сатып атат. 8 күн болду. 8 күн, э? Үйдө дагы Үйдө дагы бар. Көппү? Тукумга кирет, ооба. Телефон айтасызбы анда? 703. 703. 98 28 65. 98 28 65, э? Ушундай адлерлерден алам деген болсо, апабызга чалсаңыздар болот. Албаганда арзан бересиз, э? Арзан берем дейт. Тынчын албаңыздар. Алам дегенде чалса болот. Ушу менен видеону аяктайбыз.